Плюс акча алмаштыруу жана доллардын сатып алуунусу 82,50, сатуу 83,50. Рубль 1,234, сатылышы 1,264. Кут плюс акча алмаштыруу жай. Профит акча алмаштыруу жай. Сатып алуу доллар 82,40, сатуу 83,40. Рубль 1,23 тыйын, алыныш, сатылышы 1,26 тыйын. Профит акча алмаштыруу жай. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан катталуучулар жана коноктор, саламатсыздарбы? 3 июнь 2022 жыл, түнкү курстарды билип беребиз. Биз менен болуп, лайк басып, каналды колдоп туруңуздар. Московский, Советский көчөлөрүндөгү обменкаларды билебиз. Анда эмесе кеттик. Абдель акча алмаштыруу жайында: сатып алуу доллар 82,50, сатуу 83,50. Рубль 1 сом 22 тыйын сатып алуу, сатуу 1 сом 25 тыйын. Абдель акча алмаштыруу жай. Доллардын алынышы 82,30, рубль 1 сом 23 тыйын. Сан акча алмаштыруу жайы: сатып алуу доллар 82,30, сатуу 83,30. Рубль 1 сом 23 тыйын, сатуу 1 сом 26 тыйын. Ихсан акча алмаштыруу жайы. Бул жагын көрүп алыңыздар. Евро ЛТД акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Доллардын сатып алуунусу 82,50, сатуу 83,50. Рубль 1 сом 22 тыйын сатып алуусу, сатуусу 1 сом 25 тыйын. Банк доллар 80,50, сатуу 81,50. Рубль 1 сом 20 тыйын алыныш, сатылышы 1 сом 35 тыйын. Кай банк, түнкү курс. Миккей акча алмаштыруу жайында: сатып алуу доллар 82,50, сатуу 83,50. Рубль 1 сом 23 тыйын сатып алуунусу, сатуусу 1 сом 26 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр, туугандар. Сатып алуу доллар 82,40, сатуу 83,40. Рубль 1,232, сатуу 1,262. Азия трейд долларын сатып алуунусу 82,20, сатуу 83,20. Рубль 1,235, сатуу 1,265. Азия трейд акча алмаштыруу жайында: сатып алуу доллар 82,50, рубль 1,235. Найман плюс акча алмаштыруу жайында: сатып алуу 82,50 доллар, сатуу 83,50. Рубль 1 сом 23 тыйын сатып алуу, сатуу 1 сом 26 тыйын. Эми ушул түнкү курстар эртең менен 9да алмашат. Менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта калыңыздар. Түнүңүздөр бейпил болсун. Партнер акча алмаштыруу жайында: 82,50 долларын сатып алуунусу, сатуусу 83,50. Рубль 1 сом 23 тыйын, сатылышы 1 сом 26 тыйын. Манистрим акча алмаштыруу жайын көрөбүз чогуу. 82,50 долларын алыныш. Рубль 1,235.